Туугандар, бүгүн 24-март 2023-жыл. Биз Ош шаарында Теш Таш базарында алманын бааларын тааныштырабыз. Жанатан алманын чоңу 33төн сатылды ушулар. 33. Жанатан средний 23төн сатылды ушулар. 23. Бойканын средний 25тен сатылды ушулар. 25 сом. Бойканын средний. Кызылдын майдасы 15 сомдон сатылды ушулар. 15 сом. Ушул жанатандар 45 сомдон сатылды. Чоң жанатандын чоңу 45 сом. Бойканын чоңдору 50дөн сатылып ушулар. 50 сом. Жанатан чоң 50 сомдон сатылды ушулар. 50 сом. Кирип сомдор 65 сом кетти. Өзүнүн дыйканчылыгы. Ошонун майдасы 20дан кетти булар. 20 сом майдасы. Жанатан дагы өзүнүн дыйканчылыгын 50 сом сурап атам, 45 сурап атышат. Мен 50 деп атам. Көктүн средний 25 берип атат ушулар. 25. Ушунун чоңу эле 45 берип атат. Голден алманын чоңу 50 сомдон берилип атат ушулар. 50 сом. Жанатандын экинчисин 35 деп 30 сомдон берип атыптыр. Свет сом экен. Чоңдорун 50 сом. Жанатан чоңу 50ден берилип атат. Жанатанын майдасы чупа-чуп 5 сомдон кетти ушулар. 5 сом. Чупа-чуп. Mana ustiga qo'yib kelsa, 52 kilo chiqarish endi o'shiga chiqarib olishadi. Жанатан чоң 40 сомдон кетет ушул алмалар. 40 сом. Kalokani berasiz. 40 сомдон кетти. Kalokat 100 so'mda. Yangi ularchi. Ular 70 kami yo'q. 40 сомду 70 сом дейт. 70 сом, монола 40 сом. Болушу 70 дейт. Сатылып элек бирок. Болушу 70 беребиз дейт. Мына канча? 70 kami yo'q. Сахабанын алмасы жагын окат. Өлүп калды го. Канчада? Yo'q, 25. Бүгүн алма күндөгүдөн кымбатыраак. Кетти го турбайм. Жакшы алма жок. 70 деп айтып, 70тен сатышты ушуну. 4 коробка, банан коробкадан 4 коробка. 70 сом сатылыш кирип сомдор. Жаңы окат сахабанын алмасы. 150 сом деп жазып коюптур аны. Жүзүмдү 350 сомдон берип атат килограммды. 350. Кетет да. 1,5га жедиртесиң, мындай кылып коеюн биринчичи. 43 сом сатылды голден. Голден чоң. Ана өкөт. 35 берилди атат көптүн чоңу. 35. 18 коробкасы ушул алма 5,5 миңге кетти. 18 коробкасы 30 килога чейин чыгат экен. 5,5 миңге кетти.